акча менен байланган да телевизор. Кол коюлган сайрасы да телевизор. Тажиктерге өтүп кеткен жерлерге кадам басып баралабыз кимибиз? Кайра-кайра сабатсыз деп тажатты. Биз сабатсыз, мейли өзү сабаттуу. Андан неге кол коюп берип салган каркыраан абаткенди канаттын? Күчкө ээ болбосо койгон колдору. Айтып кой да кайра ал жолдорду. Кайра-кайра сурактан чыгып алып сабатсыз дей териштирген чоңдорду. Таңдар атып далай жолу кечкирген. Татынакай күндөр эч ак эскирген. Кеткен жерди эртелетип алалы да сабаттуусуз жолу бардыр сиз билген. Кымындай да мен баткенди коргодум. Ошондо бир да барып койбодуң. Кан төгүлүп алып калган жерлерди сатып салган сен эркекче болбодуң. Кече бир дүрбөлөңгө түшкөн жерим. Кагылайын, суранамын менин элим. Өз башыңа оор күн түшкөн кезде эстеп койчу таштай салып кеткендерин. Кайыр эле миң сом берсе алданабыз. Шайлап алып азабын биз тартабыз. Кыйратабыз, жыргатабыз ишенгин деп убадасын уккандан тажабайбыз. Ойлон элим, келечегин сатпагын, сатып алып азабына батпагын. Базарда койдун баасы өйдө турат. Кыргызым, койчолуктай барта албадым. Мейли, саткында ошуңду арсанга. Алмаштырып келечекте акчага. Бирок билип койгон азабы катуу болот. Ошол күнү өкүнгөнгө кеч болот. Жаратканым берсе экен жазаң арты. Алыстатпай алса экен жаның арты. Көрүсөң дагы көрмөксөңгө салып туруп сыздаттым го канча деген адамдарды. Аксакалдар, кайрылат эле мен силерге. Жок дегенде акылымды айтчу элдериңе. Миң сом үчүн сакалыңды кырып салып жер үстүндө акыл айтып дердеңдеби? Бир стакан арагына бата берип акыл айтып жер үстүндө дердеңдеби? Кыргыз! Кыргыз деген ким өзү? Ай балтасы курч, ташты жараткан өзү. Жүрөгүндө жанып турган оту бар кыргыз эли, чалгандын бир өзү. Майдаланбай бул жолду баштаган душман кирсе